Халалы болсун. Жерге уруп бер, палбан. Ошо көрүүчүлөрдүн алдыга таштап берчи, палбан. Полядан чыкпай таштачы. Карап туруңуздар, ортодо калыңыздар. Жерге түштүбү? Ылдыйкы марреге бир тай 5000 сом. Аракетти кыл, палбандар, аракетти кыл. Ылдыйкы марреден жогорку марреге кайтышыңы, палбан. Бир төө, бир тай 5000 сомуң бар. Каалоочу палбандар, ылдыйраак түштүрө беребиз. Азыр мынау түшчү, кайтыш түшүп атпайбы? Мэрге алып келебиз, дуаны кылып, анан алды кетип кое беребизби? Дуа кылабыз. Кайтышында. Hacı nerede bir gel abi. Aa, жерге түштү бир болсо. Ооба, жерге түшүптүр. Ылдыйкы марреге бир тай 5000 сомуң бар. Эхей, палбан, палбан. Ош области, Алай району, Коруллайла. Бек мырза палбан. Астындагы минген ат, Бек мырза. Кашкалдактан Баха Голос деген аты менен мынакей бир токулуу ат 5000 сомго салым салды палбан азамат. Бек мырза, билегиңен күч кетпесин, кеукен бир дуа кыл. Бек мырза, микрофонду берип койгула Бек мырзага. Ассаламу алейкум. Урматтуу коноктор, окуттук туугандар, тоюңуздар той болсун. Сайдин ака. Ака, мына элдерге жакшы улак берип атасыз. Ушундай улактардан бериң, ака, дагы. Уулдарыңыз сизге окшоп ушундай улактардан болсун, неберелериңиз дагы берсин. Амин, Аллаху акбар, элим болбан десин. Ош области, Алай району, Корулай Бек мырза палбан укам. Астындагы минген ат Кашкалдактан Баха Голос деген аты менен мынакей бир токулуу атка 5000 сомго салым салды. Эй, палбан, палбан, аракетти кыл. Ылдыйкы марреге алып барып урасың, бир тай 5000 аласың. Кайтышың бир төө, бир тай 5000 сом. Кайтышы чуатмай, алып келебиз, трибунага алып келебиз. Бир дуа кылабыз. Анан кийин таштап туруп алды кетти кылабыз.